Манды кечиңиздер менен урматтуу партнерлор. Баарыңыздарга көрүнүп, угулуп жатамбы? Мени көрүп, угуп жатасыздарбы, урматтуу партнерлор? Эгер көрүп, угуп жаткан болсоңуз, плюс белгисин коюп койсоңуздар. Анда эмесе бүгүнкү кийинки сабагыбызды баштадык. Маанайыңыздар кандай? Сабакка даярсыздарбы? Кабыл алуу жөндөмдүүлүгүңүздөрдү аябай чашкаларды төгүп кайрадан келдиңиздерби дегенде, себеби дегенде дайыма обученияга келгенде толуп турган чашкаларыбызды төгүп анан кийин Өзбекстандан салам дейт, салам, баарыңыздарга салам. Сабакты кабыл алууга аябай мындай ачык болуп келишиңиздер керексиздер. Настроенияңыздар жакшы, маанайыңыздар жакшыбы? Эгер маанайыңыздар жакшы болсо, бир деген цифраны жазып кетсеңиздер. Менин бүгүн маанайым сонун. Мен бүгүн аябай сонун жетишкендиктерге жетиштим. Мен аябай ушул сабакты кунт коюп укканга жана ушул сабакта айтыла турган жакшы сөздөргө, же болбосо мага керектүү маалыматтарды сиңирип алууга даярмын десеңиздер, анда бир цифрасын басып кетсеңиздер. Рахмат обратный связьдар үчүн. Биз баштай бердикпи? Уже мына 9-га 1 мүнөт калды. 9 ровно 9-да баштай берели. Себеби буну адап кылайлы, канча адам болсо дагы биз келе элек адамдарды эмес, келген адамдарды сыйлайлы. Ушул өз убагында башталса окуулар, мындан кийинки жаңы келе турган жаңы партнерлорубуз, жаңы империалдарыбыз ошол убагында башталып жана жоопкерчиликке так болгонго үйрөнүшөт. Мага кошулсаңыздар, эки цифрасын алып жазып койсоңуздар. Мага кошуласыздарбы? Мындан кийин баарын өз убагында баштап, жоопкерчиликти алып, жана ушундай семинарларга бат-баттан катышып, билимибизди жогорулатып, ийгилик жаратабыз, туурабы? Саат ровно 9 болду. Анда эмесе баштадык. Менин атым Айжамал, фамилиям Матмусаева. Эгерде бул жерде жаңы келген адамдар болсо, кээ бир резелердин жаңы партнерлору же параллельный структуралардан партнерлору болсо, баарыңыздарга сонун бир мүмкүнчүлүк ушул бүгүнкү сабактан сонун бир өзүңүзгө керектүү маалымат аласыздар деген чоң ишенимдемин. Бүгүн колуман келишинче ушул сабакка даярданган колуман келишинче жакшы өткөнгө аракет кылам, э? Мени колдоп турасыздар жана обратный связьди жакшы берип турасыздар деп ойлойм. Анда эмесе кеттик. Бүгүнкү темабыз эмне үчүн атами? Орусчасы почему атами деген тема болчу. Эмне үчүн атамини тандап мен именно ушул бизнести аркалап келатам. Өзүңүздөр билгендей жакында 2 жыл болот. Ошол боюнча өзүмдүн ушул бизнеске эмне үчүн келип калгандыгым жана ушул тема менен айкалыштырып өзүмдүн историям менен ширелештирип айтып кетсем дейм. Ошол өзүңдүн история менен айтып бергенимди окуңуздар келеби? Эгерде окуңуздар келсе, анда 3 цифрасын жазып койсоңуздар. Себеби дегенде, мына онлайн обучение өтүп атканда өзүң менен өзүң эле сүйлөшө бергендей болосуң да, анан бир калтыстай, анан бир мындай кызыктай болот. Ошондуктан сиздер мага бул жактан обратный связь берип турсаңыздар, мен да сүйүнүп, мени угуп атат экен деп жакшы өткөнгө аракет кылайын, э? Анан бир аз толкунданып турам. Мени колдоп турасыздар деп ойлойм, э? Рахмат обратный связь үчүн бардыңыздар. Эгерде партнерлоруңуздар кире элек болсо, группаларга жазып коюңуз. Ай, батыраак киргиле, башталды бүгүн, сонун болот деп буюрса, бүгүн сонун сабак өткөнгө аракет кылабыз. Мен даярданганмын бул сабакка.
Учурда мен Шарон Роза мастеримин Атоми компаниясында. Чындыгында бул статуска бир жылда эле жетип калам же болбосом бир жылда үч статус жабам деп мен он уктасам да түшүмө кирген эмес. Ушул Атоми компаниясына келип, Атоми компаниясын компаниялардын арасынан тандап алганым мага аябай жакшы жыйынтык жана сонун мүмкүнчүлүктөрдү тартуулап берип атканын мен бүгүнкү күндө дагы чын дилден Алла Таалама ыраазы болуп ушул Атоми компаниясын тандаганым үчүн туура жолду баратканым үчүн мен күндө ишеним артып барам жана орусча айтканда ушул келечектеги ушул бизнестеги болгон ийгилигиме уверенныймын деп коет го. Эмне дейт кыргызчасы кандай болот? Кыргызчасын жазып коесуздарбы? Ошондо мен сиздерди угуп көрүп турам, э? Уверенныймын деген ишенемин эң туура. Рахмат, Мусунайжан. Ишенемин. Эмне үчүн мен Атомини тандадым? Чындыгында Атоми компаниясына мен осознанно келдим. Өзүңүздөр билесиздер, мен декреттен чыккандан кийин ушул үйдө отуруп калып, эмне иш кылышымды билбей, буга чейин мен традиционный бизнестерде жүргөм, соода сатып билесиздер да, Кытайдан товар ташып, оптом соода кылып, анан буга чейинки дагы бир сетевой компаниясынын продукцияларын ичип, ошол сетевой компанияда бир аз иштемиш болгонмун, бирок анда менин опытым жок болчу. Бирок ошол сетевой компанияда иштеп, мен жакшы опыт алып, илим алып, илимдин артынан кууп, ошол алган илимдерим мага жакшы жыйынтык жана ушундай сонун алдыга жылып кеткенге колдоо көрсөтөрүн ошол билим алгандан экенин бүгүнкү күндө сезип отурам. Себеби дегенде азыр мына жерде караңыздарчы, бекер окутабыз, келиңиздер окуңуздар десе көп адамдар анча деле маани бөлбөй, буга анча деле көңүл бөлбөй, мунун баркын билбей атышат да. Чындыгында билим алганыңыз бул сиздин эртеңки ийгилигиңиздин ачкычы. Ошону дайыма билиңиздер. Ошол ал компанияда иштебей калгандан кийин төрөп үйдө отуруп калганмын. Анан ошол үчүнчү баламды төрөп, анан үйдө отуруп балам чоңоюп барат. Билесиздер, үйдө отурганда аял киши өзүн таштайт. Анан үйдө мындай бекер жумушчуга айланат да. Мисалы мен үйдө домработница болуп калдым да, мындайча айткандачы, эртеден кечке үйдүн тамак ашы, жууп тазалоо, анан өзүмдү карабай, чачым мисалы үйдөгү аялдар билесиздер да, башың майланышып үйдө эч ким көрбөйт да деп эле иш ким арылбайт, бүтпөйт, тамак кылып бүтүп балаңды карайсың, анан кирин жуйсуң, пол жуйсуң, анан кийин дагы тамак жасайсың, ошентип казандан чыкпайсың, туурабы? Мен ошондой аялга айланып калдым. Анан ошондой күндөрдүн биринде балам бир жашка чыгып баратканда мен эмне жумуш жасайм, мен бир нерсени аркалашым керек, мен үйдө отуруп мындай үйдө отуруп мындай обществодон, то есть адамдардан артта калып мындай үй күчүк болуп калатканымды билип, өзүмдү өстүрүү үчүн бир бизнести же болбосом бир ишти аркалашым керек болду. Анан мен мурдагы билимиме салыштырып билимиме ушул сетевой бизнес боюнча аябай көп билимдерди алдым. Чоң эле акчаларды жумшап Казакстанга, Россияга барып ушундай бир тренер коучторду окуганымда көбүнчө сетевой бизнес боюнча айтышчу. Анан мен ошондо жакшы түшүнө берген эмесмин, бирок китептерди окуп жана жалаң жанагы акчалуу адамдардын берген советтерине байланыштуу эме өчүрүп коесуздарбы, э, эмеңизди? Кимдин зуугу жанып калды? Азыр өчүрүп коеюн, э, а то мешает берип атат, мен сүйлөгөндө жарышып сүйлөп атышат. Анан урматтуулар, кайра келдим беле?
Ушундай да, ушундай аябай берилип сүйлөп атканда, ушинтип ортодон чыксаңыздар, мындай адашып кетебиз. Кайсыл жерде сүйлөп атканым, мен эмнени сүйлөп аттым эле? Эң туура, мен үйдө отуруп деградировать этип атканымды айтып аттым. Анан ошо төрөп отурганга чейинки билимдеримдин негизинде мен өзүмө чечим чыгардым. Мен мына балам 1 жашка чыгып атат, 1 жаштан балам чоңоюп баратат. Анан мен бир ишти аркаласам болот. Мен атайын ушул сетевой бизнеске осознанно деп коет го, билип туруп мен ушул сетевой бизнести жасаймын деп атайын ушул керектүү сетевой компанияны издеп атканым болду да. Мен ошол өзүмө чечим чыгардым, мен сетевой компанияда иштеймин деп. Үчүн мен сетевой компанияны тандадым. Байкайсыздарбы? Анан сетевойлордун арасынан эмне үчүн атайын тандадым? Келиңиздер, эми биз демонстрация кылып туруп, менин өзүмдүн эмне үчүн урматтуулар, мен көрүнүп турамбы? Мен көрүнүп атамбы? Ооба. Демонстрация болгондо көрүнүп атамбы? Атайын ушул сетевой бизнести тандадым. Ошол сетевой бизнестердин арасынан чындыгында аябай көп компанияларды изилдеп аткам. Ошолордун ичинде Oriflame, MV компаниясы жана Кыргызстандагы жана башка компаниялар жана башка дагы толтура продукциясы бар компанияларды изилдедим. Анан эмне үчүн мен продукциясы бар компанияларды издедим? Себеби дегенде продукциясы бар компанияларда сиз күйбөйсүз. Албетте мээнет кыласыз, бирок сиз ошол продукциянын бул традиционный бизнести деле билесиз да, товарыңызды сатсаңыз, ошолдон мисалы 10 сомго алып 15 сомго сатсаңыз, 5 сом сизге прибыль кылат. Сиз качан сатканда гана прибыль көрөсүз. Мындай финансовый компанияларды айтып коет. Жөн эле акча салып койсоң акча табасың, бул туура эмес. Бул деген жөн эле акча салып койсоң сага акча берербейт иш жердечи. Ошондуктан сиз дайыма билишиңиз керексиз. А мен эмне ушул келечеги бар болуш үчүн жана мен чакырып келген адамдарды мен алдабай, мен ошолордун жанында жүзүм жер карап калбаш үчүн мен атайын продукциясы бар компанияларды издеп аткам. Алардын маркетинг пландары, кандай бизнес кетириш керек, ошолорду көрүп атканымда ошондой күндөрдүн биринде бир интернеттен рекламага туш болуп калдым. Өзүңүздөр билесиздер, мен таргеттен рекламадан келген партнермун. Спонсорум Нурлан Кашгалиев. Бүгүнкү күнгө чейин Нурлан байкени жанынан көрүп учурашып жүзүн көрө элекмин, бирок менин спонсорум жакында, кудай буюрса, Голько эс алууга келет, билет алып койду уже. 2 жылдан кийин өзүмдүн спонсорум менен жолугушканга мүмкүнчүлүк болот. Кандай дейсиздер? Сонун мүмкүнчүлүкпү? Ошон үчүн караңыздар, мен ошентип Атоми компаниясына катталып калганымды деле билген жокмун. Чындыгында ошол киши мени каттап жазып атканда аябай эле шаштырып, реклама мага кызыктуу деп эле жөнөтүп койсом, 1 сааттан кийин сиз 2 күндөн бери ойлонуп атасыз, сизге чейин канча киши жазылып кетти деп, тааныйларыңызды эртелеп эле берсеңиз болмок деп мени урушат. Анан мен түшүнбөй калдым, эмнеге, эмне болуп атат десе, түшүнгөн жокмун. Анан канча төлөйм десем, бекер деди да. Бекер окуй, бекер эле жөн эле деп, анан мен тааныбаган эле кишиге тааныйларымды жөнөтүп салдым да, элестетсеңиздер. Ошентип Кудайым берем десе ушундай ар тараптан бериш керек экен. Алла Таала магана ишенсек, Алла Таалам өзү ар жактан мүмкүнчүлүктөр жаратып берет экен да. Ошентип мен Атоми компаниясына катталып калдым урматтуулар. Атоми компаниясына келип калып, анан кийин эгерде билсеңиздер, бул жерде менин активдүү партнерлорум, мастер продаждарым отурасыздар. Эгер билсеңиздер, мен көбүнчө компанияга келгенде эмнеден баштайм, эмне кылам дегенде жолуксам жаңы партнерлорго айтам, изилдеген компанияны изилдегенден баштаңыз деп айтам. Ушул советим. Билесиздер, компанияны изилдегенден баштаңыздар деп көп берем. Себеби дегенде мен өзүм ошол советти бергеним үчүн мен өзүм ошодон баштаганмын.
özüm компанияны изилдегенден баштаганда анан биринчи эле караңыздар, Atomy компания бул эмне деген компания, эч ким тааныбаган компания, эмне болгон компания деп спонсорума деле көп суроолорду берсем, спонсорум деле ачык айтканда көп деле информация билбейт экен. Спонсорум деле айжамал, вот это посмотрите, вот это смотрите деп эле видеолорду жөнөтөт, анан добрейки эмелерди жөнөтөт, анан дальше өзүм изилдеп баштадым, интернетти чукулап, ар тараптан чукулап. Андан жогорку спонсорум ким, аларды изилдеп ушинтип, Бишкекте ким бар, кандай бар, кимге барып үйрөнсөм болот деп мен аябай кызыгуум артып баштады да. Эмне үчүн артып баштады айтайынбы? Биринчи, бул компания бул жерде именно Түштүк Кореянын продукциясы сунушталганы жана ушул Түштүк Кореянын продукциясы менен иштеген мен үчүн аябай кызыктуу болду да. Себеби дегенде өзүңүздөр билесиздер, Кореянын товарларын бүгүнкү күндө ар бир аял, ар бир үйдө сөзсүз бир киши, жок дегенде бир киши Кореянын товарларын сүйүп колдонот, туурабы? Азыркы учурда ачыгын айтканда биздин рынокто Кореянын товарларын сүйүп колдонгондор аябай көп, туурабы? Жамал, эми микрофонду анан ушул Кореянын товарларын өзүм колдонгонум үчүн себеби дегенде мен уже канча жылдан бери, бир 10 жылдан ашып ушу Кореянын жана носкилери, колготкилери келгенден баштап эле эч бир эми ушул традициямды же болбосом Кореянын носкисин башка носкиге алмаштырбайм да, базардан корейский деген товарларды коркпой эле алам жана корейский носки, корейский колготкилерди кыздарыма алып берем, ушу Кореянын товарлары десе сүйүп колдоном да. Анан ошого мен ушул Түштүк Кореянын продукциясы болгону үчүн мен аягындай өтө кызыгуум артты да, кандай болгон товарлар экен, эмне болгон товарлар деп регистрация болгондон кийин эле мен көбүнчө айта берем, касса ойногон акчамды 33,000 сом топтогом, ошол акчамдын баардыгын өзү алтын набор алабыз деп топтогом, сосеттер менен ойнойт элем. Анан ошол акчамдын баардыгына ушул Atomy компаниясынан тааныбаган эле адамдын артынан жазылып алып, анан ушул онлайн покупка кылып Алматыда через Алматы ушул алдырганмын. Бир айдан ашык дегенде келген бул товар. Анан Очоегон дагы жол киресин төлөгөм, анда Кыргызстанда ачылган эмес болчу. Ушул Корея, ушул товарлар кандай товарлар экен деп кызыктым да. Анан чындыгында башка товарларга салыштырып көрдүм да, мындай рынокту жанагы спрос рынка деп коет, то есть базардын талабын, элдердин талабын, элдердин ушул талап кылган эмне керек ушул товардын карап туруп, мисалы Кореянын товарына чындыгында бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө талап аябай жогору. Турабы, мисалы алар ушундай бир качественный товарларды жана ушул жаштыктын, сулуулуктун символу болуп ушул калышты да. Себеби дегенде ушу Кореядан 50-ге чыккан, 60-ка чыккан аялдар азыр бизди 30-га, бизден жаш көрүнөт да, мындайча айткандачы. Анан значит ошол жактын кремдерин колдонушуп ушул таасирин берет экен деп чынында дүйнө жүзү ал жактан бүт кремдерди алып, билесиздер да, пластический операцияларды аяктан өнүгүп өсүп ошол базардын талабында карадым. Анан ушул Кореянын товары жогорку качествода болгону мага аябай жагат да. Ушунусу менен кызыгуум артып күндөн күнгө изилдеп отуруп, караңыздарчы, эмне үчүн мен Atomy'ге жазылып калдым, өзүңүздөр ойлосоңуздар. Ошол спонсорум мени урушуп, эки күндөн бери ойлонуп жүрөсүң деп, вообще өзү бир саатпы, эки саат эле болгон мага демегенчи, ал баягы өтө көп адамдар катталып атканда ким кантип эме болганын дагы билбей баш айланып калган окшойт, бирок ошо мага ушинтип деген сөзү калды да. Анан мен айттым, эки күн кайдан, эки күн, эки саат мурда сизге жазбадым беле депчи. Ошентип эмне үчүн катталып калдым? Бекер катталып, бекер акча бербейсиңби? Жөн эле катталып кой, анан кийин компанияны изилдеп көр деген сөзү мага аябай жакты дагы. Мен сразу катталып калдым да, анан ушинтип мен Atomy'ге кызыгуум артып калды. Ушул бекер катталуу дагы
чындыгында аябай чоң адамдарга мүмкүнчүлүк берет да. Себеби дегенде башка компанияларда байкасаңыздар, башка компанияларда 1000 сомго, 2000 сомго, 7000 сомго катталасыздар да, мажбурлуу түрдө сизди каттайт. Анан ошол жерде сизге керектүүбү, керек эмеспи товарды сиздин колуңузга берет да. Бул жерде сиз бекер катталасыз да, өзүңүзгө керектүү гана товарды аласыз, туурабы? Ошону менен анан бекер катталып калган ушул бекер катталуудагы чоң мындай өтө бир плюс жакшы мүмкүнчүлүк адамдарга жаратып берип жана компанияга дагы аябай сонун бир компанияны улуктата турган дагы бир сонун мүмкүнчүлүк. Анан Атоми компаниясы бул Түштүк Кореянын компаниясы деп ушул изилдеп атканымда, ушул үйрөнүп атканымда ушул Түштүк Кореянын компаниясы экенин, 2009 жылы негизделгенин, негиздеген киши Пахан Гил жана Колмар завод менен жанагы шериктеш болуп иштешкени. Колмар завод билесиздер, дүйнөгө белгилүү заводдордун эң алдыңкы заводдор. Жана бренд, только бренд товарлар менен иштеген заводдор, дүйнөдөгү эң кымбат магазиндер, кымбат бренд товарлар именно ушул Колмар заводдон гана ушул товарларын чыгарып кетет. Ошол дагы мага аябай кызыктуу болду. Значит, ошондой завод чыгарса аты менен товарларын, значит, өтө качествосу жогору товарлар болот экен да деп кызыгып баштадым. Анан Кореянын компаниясына дагы бир мага плюс алып келген жагы, өзүңүздөр билесиздер, Корея мамлекети, Корея компаниялары дүйнөдөгү чоң белгилүү болгон масштабдуу мисалы Американын дагы башка чоң компаниялар менен конкуренция боло алат да. Буларчы, булар өтө мындай маркетинг жактан жакшы, адамдардын талабына жараша продукцияларды чыгарып берет, чөнтөгүнө жараша ушундай товарларды чыгарганга аракет кылат дагы. Ошол адамдардын мындайча айтканда адамдарды бөлбөй люкс, анан кийин бүт мындай, то есть высший класс, средний класс, низкий класс дебестен бүт баарына бирдей мындай ыңгайлуу товарларды чыгарып дүйнөдөгү башка компанияларга конкуренция боло алышат да. Буларчы конкурировать эте алышат. Ошон үчүн Кореянын компаниясы бул, значит, бул өнүгө турган компания дедим да менчи. Менин оюм боюнча бул менин мнением. Сиздер да ойлонуп азыр мен айткандан кийин Айжамал туура айттыбы же туура эмес айттыбы, ошону байкаштырып көрөсүздөр да, туурабы? Мен айткандарды ойлоп көрөсүздөр. Ошентип Кореянын компаниясы мага жакты. Мен оюмда бул башка сетевой компаниялар менен конкурировать эте алат, алдыга жыла алат жана бүт масштабдуу түрдө соода сатып кыла алабыз депчи. Себеби дегенде байкасаңыздар, мисалы Apple компания менен Samsung компаниянын телефондору. Apple компания бул Американын компаниясы, Samsung компания бул Кореянын компаниясы, туурабы? Эми мен биржада дагы кичине знанием бар. Samsung компаниясынын дагы акциясы жогору турат да. Себеби дегенде Samsung компаниянын телефондору өтө ыңгайлуу, иштеткенге жеңил, оңой дагы. Анан кийин качествосу да жогору, жакшы. Анан эмес акча жагынан дагы биздин чөнтөгүбүзгө мындайча айтканда лайык, чөнтөгүбүзгө лайык. Биз сатып ала алабыз бул телефондорду, туурабы? Эми конечно iPhone дагы жакшы, жаман дебейм. Аны бренд кылат көбүнчө высший класстагы адамдар деп бөлүшөт аны. Болбосо ошол өзүнчө мындайча айтканда брендке өтө чоң акча төлөп бергенге туура келет да. Бирок эмне кылып атат? Кореянын компаниясы зато чоң акча таап атат. Себеби дегенде мисалы бренд товардан бирөөнү сатканча Samsung мисалы 10 телефон сатып коюшу мүмкүн да. Ошону менен сатуунун дагы жогору эме алат. Ошондой эле биздин Атоми компаниясы дагы ошол эме менен иштейт. Өзүңүздөр билесиздер, Атоми компаниясы ушул рынокко чыгып
өзүнүн продукцияларын сунуштап атканда, Хемахимди сунуштап чыкканда, Samsung компаниясы, дүйнөгө белгилүү болгон Samsung компаниясы өзүнүн биз кепилдик беребиз, ушул эң жакшы продукция адамдардын ден соолугуна чын эме мындай чоң жардам берет деп атайын өздөрүнүн сертификатын берген Samsung компания. Билесиздерби? Ошол значит, бул товарлар өтө жогорку деңгээлдеги товарлар. Болбосо Samsung компания бул мировой бренд. Анан өзүнүн атын болбогон бир товарга өзүнө гарант болуп берем деп чыкпайт да, туурабы? Ошондогу бир эске алып кетсеңиздер болот да. Ошолордун баарын изилдеп, анан кийин менин Atomy компаниясына болгон ишеничим артып бара берди да. Эми дагы кийинки кеттик. Андан кийин интернет-магазин. Өзүңүздөр билгендей, бүгүнкү күндө мына акыркы 10 жылдан бери ушул интернеттен соода сатып күндөн күнгө өнүгүп баргандан өнүгүп барат. Өзүңүздөр угуп деле, билип деле сезип деле атасыздар, келечекте только интернет магазиндер, адамдар базарларга барбай эле интернеттен любой продукцияны, керек болсо нанды деле, башкасы деле, кийимди деле баарын интернеттен сатып алат жана чексиз сатып алат. Чексиз региондон, мисалы, сиз ушул жерде отуруп Австралиядан любой өзүңүзгө керектүү продукцияны сатып алсаңыз болот. Бүгүн деле мүмкүнчүлүк бар ошондой, туурабы? Андан сырткары онлайн иштөө мүмкүнчүлүгү интернеттен ошол бизнесиңизди аркалап кетип кеңге дагы чоң мүмкүнчүлүк бар. Мындайча айтканда Atomy компаниясы ошол бүгүнкү күндүн талабына, келечектин талабына жооп берген жана бул сонун бир мүмкүнчүлүк жаратып берген компания экени дагы бир көзүм жетти. Себеби дегенде өзүңүз интернет магазин кылып отурбайсыз, даяр интернет магазин бекер катталып, бекер иштетесиз интернет магазинди. Ошол интернет магазинден сиз өзүңүздүн офисиңизди башкарып, адамдарды ошол жакка каттап, товар айланууңузду башкарып эле мындайча өзүңүздүн бухгалтериңиз, офисиңиз ошол интернет приложениясында же болбосо сайтта оңойдон. Анан онлайн иштесеңиз болот. Онлайн бул соц сетилерден клиенттерди таап, тааныбаган адамдар менен иштесеңиз болот, туурабы? Бул дагы бир плюс да. Региональный чектелбейт. Сиз мисалы бир компанияга кирсеңиз, только Кыргызстандын ичинде эле бизнес классыз деген менен түшүнүк жок. Мисалы Atomy компаниясында сиз чексиз региондо эл международный дүйнө жүзүндө бизнес кылсаңыз болот. Товардын баасы абсолюттук баада. Өзүңүздөр билесиздер, абсолютная цена, абсолютное качество деген лозунг менен иштейт. Абсолюттук баа, абсолюттук качество деген э. Мындайча айтканда, качествосу жогору, баасы канчалык качествосу жогору болсо дагы, адамдардын чөнтөгүнө ылайыктуу. Да, ошон үчүн товардын баасы. Мен 33 миңге продукциялар сатып алганымда, мага чоң коробкада бир коробка продукция келген. Аябай эле көп. Анан ар биринен бирден заказ кылганым үчүн анан ошолордун баарын четин ачып колдонуп баштадым. Чындыгында качествосу аябай жогору жана баасы арзан. Мисалы элестетиңиз, мен зубный паста заказ кылдым чоң блоктон бир пачка 1100 рублгачы. Мындайча айтканда, орточо эсеп менен 200 миллиграммдык зубный паста мага 250 сомдон түштү да. Анан мен бүрөн с удовольствием кошуналарым сатып алды дагы, анан кийин дагы берчи деп сурап башташты да. Ошону менен мен мен ошол бизнесте ушул товардын жакшы экенин жана баасы арзан экенин дагы сездим да. Элестетсеңиз, мен ошондо шампунь сатып алгам. Шампуньду колдонгондо не только мен, жолдошум даже үйгө келген коноктор колдонуп көргөндө сразу мага ушундай шампунь алып берчи, мага ушундай шампунь заказ кылып берчи, мага ушундай щетка заказ кылып берчи, мага ушундай паста берчи дегендер аябай көп болду. Тургандарым биринчи баардыгы мен бүгүн башымды бийик көтөрүп Atomy'нин продукцияларын сунуштап келем. Жана бүгүнкү күндө тааныштарым, досторум
бардыгы мени келекелеп же болбосо шылдыңдап ата мени ата мени деди ата мени иштебеген чакта деле ата менин продукциясы өтө сонун деп же болбосо мага чалышты айжамал мага мына товар керек мол товар керек мол товарың барбы мол товар деп только мен жакшылыктар гана алганда көрдүңүздөрбү качандыр мен ошол ата мени тандаганымды эмне үчүн ата мени деп атам көрдүңүзбү качандыр мен ата мени тандаган үчүн бүгүнкү күндө мен аябагандай сонун эжелер менен бир командадамын алардан баскан турганынан алардын кыйган кыймыл аракеттеринен мен сабак аламын алар мага үйрөтөт мен аларга үйрөтөм сонун эжелер менен тааныштым бир канча досторду арттырдым жана аябагандай сонун адамдар менен партнер болуп бир команданы аркалап келатабыз сонун мамиле түзүп келатабыз да ошонун баардыгы ата менин негизинде урматтуу партнерлор өзүмчө эле сүйлөп атам сиздерге мен көрсөтүп аткан демонстрациялар көрүнүп атабы аны мага эгер көрүнүп аткан болсо 4 цифрасын жазып койсоңуздар Eğer de görünüp atkan bolsa 4 sifrasını basıp koyunuz. Yazın. En son. En son. Rahmat. Ушинтип товардын басы, товардын качествосуна жооп бергенине мага дагы кубулума толду Атами компаниясы. Анан кийин маркетинг планын издеп баштадым. Кантай кылганда акча табам, кандай кылганда мен ийгилик жаратам. Чындыгында бул товарларга спрос болот. Бул товарларды суралайт адамдар. Эми кандай кылсам акча табам деп. Ошону издеп баштаганда биринчи эле мага жаккан жери маркетинг пландан. Ушул ар сайын өздүк товар айландыруунун жоктугу болду да, личный товар болот деп коет го. Ушунун жоктугу мага аябай жакты да. Себеби дегенде буга чейинки башка сетевой компанияларда иштеп же болбосо баягы сетевой компанияларды издеп атканымда мен өзүмө айттым го осознанно бизнеске келдим дегенде ар ай сайын сиз товар айлануу жүргүзүшүңүз керек сизге бирки сетевой компанияларда ар бир 21 күн сайын каталог жабасыз то есть ар 21 күн сайын сиз өздүк балыңызды кайсыл бир балга топтошуңуз керек ошондо сиз 2 айда 3 жолу өздүк бал топтоп каласыз да 3 жолу ар 20 күн сайын сиз мисалы 100 балл топтосоңуз 100 баллыңыз 7-8 000 сом же 10 000 сомдук товар болсо сиз ошондо 2 айда 3 жолу жаксаңыз 30 000 сомдук өзүңүздүн эмеңизди товар айландырышыңыз керек сиз мындайда аябай чарчап кетет да адамдар сатып ушинтип эме кылып Атами компаниясында ушул ар ай сайын өздүк товар айландыруунун жоктугу мага бир жактан таң калтырса бир жактан аябай кубандырды да эмнеге таң калдым себеби дегенде анда кандайча Атами компанияда товар айланат дедим да кандайча ушундай мындай постоянно товар айлануу болбосо бизди мисалы партнерлорду постоянно товар айландырууга отургузбаса анда компания убыткага түшүп калышы мүмкүн да себеби дегенде көп сетевой компанияларда постоянно иштеген партнерлор ар ай сайын товар оборот жүргүзүп өзүнүн личный товар оборотун өткөзүп турган үчүн компаниянын товар обороту жүрүп турат каалайбы каалабайбы ошол товарларды алып сатып ушуга мажбур болушат да анан мен ушул жактан таң калдым кандайча ар ай сайын ушул товар айландырбаса деле компаниянын товар обороту жүрөт депчи а кубандырган жагы значит товардын сат мындай товарга спрос ушунчалык жогору товардын качествосуна компания ушунчалык ишенет компания ушунчалык ишеним өзүнүн товарына ишенет что ар ай сайын менин товарымды мажбурлуу түрдө албаса деле бул бизнес өркүндөп өсөт бул бизнеске суроо талап көбөйөт деп ушундай бир маркетинг же болбосо ушундай бир сонун товарлар бар экенине мен чындыгында ишендим значит бул товарлар өтөт значит бул товарларга адамдарды мажбурлабаса дагы адамдар өз каалоосу менен сатып алат ар ай сайын личный товар оборот кылбаса дагы адамдар маркетинг планы менен өзүнө постоянно керектүү товарларды алып турган товар оборотту чоң
Çok tabara bir kaylandırganı jana partnerge dağı kampanyağa da çok kapçığına pırbıl dep koyduk ya kireşe alıp gelgenine şendim. Oşonu men jürögüm menen toyup sezdim de. Jındığında oşul oyum tuura bolup çıktı. Bugünkü gündö özüňizdör baykagandай bizde tabar aylanuu aябай jogoru. Atame kampaniyasında spros tabarlarga aябай jogoru. Bugünkü gündö bizdin zumный паста щёткаларды колдонбой калган адамдар жок. Болуп калды. Мисалы Colgate менен ата менен зумный пастасы бир жерде турган болсо, ал адам сөзсүз түрдө ата менен продукциясын сатып алат деп мен бүгүнкү күндө толугу менен ишенем 200%. Мени менен мага кошулгандар барбы ушул продукция боюнча урматтуу партнёрлор? Эгерде мага кошулгандар болсо 5 цифрасын жазып койсоңдар. Демонстрация көрүнүп атабы сиздерге? Демонстрация көрүнүп атат, э? Көрүнүздөрбү? Бул жерде партнёрлор жана биздин продукцияны колдонуп көргөндөр менин айтканымды тастыктап атышат. Чындыгында мен ушул айтып аткан сөздөрүмдү ушу 2 жыл аралыгында иштеп, ушул опытыма жана бүгүнкү күндө ушул баарын өз башыман өткөзгөн нерселерди айтып берип атам силерге. Демонстрация көрүнөт, урматтуу рахмат обратная связь үчүн жана 5 деген цифраларыңыз үчүн. Дайыма жашоодо сиз 5 болсун, э? Маанайыңыз 5 болсун. Капчыгыңыз 5 болсун, ден соолугуңуз 5 болсун, э? Демонстрация көрүнөт же демонстрациям көрүнбөйт? Мен обратный связь берип койсоңуздар, мен демонстрация көрсөтүп атам. Демонстрация, значит, 5 деген баалык, значит, көрүнүп атат, э? Көрүнүп атат эле деп жазып коюңуз, если демонстрация. Бул жерде партнёрлор айтып атышат. Демонстрация менин мага көрүнбөй атат депчи, сен эле көрүнүп турасың депчи. Дагы бир белгилеп кетүүчү, дагы бир ушул 7-чи пунктка жазып кеттим. Реалдуу акча табуу мүмкүнчүлүгү деп жазып койдум мен. Чындыгында мен өзүңүздөр билгендей тамак хозяйка болуп отургандан кийин бизнес баштаганым үчүн мен үчүн мындай чоң акча баягындай деле анча эле маанилүү эмес болчу. Мындай маанилүү, конечно, албетте акча керек, бирок мен ойлогон эмесмин да. Мисалы, мен айына 10,000 доллар табам деп ойлогон эмесмин. Мен бул бизнес айына 1000 доллардан тапсам мага аябай эле жетет. Нормальный ушу 1000 доллардан эле табайынчы деп бизнеске келгем да. Анан ушул бизнести баштап аркалап биз билдеп, анан ушул команда түзүп баштагандан кийин доходум 1000 доллар, 2000 доллар, 3000, 4000, 5000, анан 8000, 10000 долларга чыгып кеткенде айына аябай эле таң калдым да. Значит, реалдуу акча бар экен. Бул жерде реалдуу гана акча таап, чоң акчаларды тапса болот экен. Значит, бул жерден кыялданган, максат койгон, мисалы үй сатып алам, квартира сатып алам, машина алам, баламды Европада окутам деген кыялдар бирок көмүскөдө калып кетип атпайбы, туурабы? Ошол кыялдарыбыз мени мисалы ишке ашыра албай жаткандарды да толтура да. Ошол кыялдарды, максаттарды ишке ашырса болот экенине көзүм жетти ушул атамик компанияда иштепчи. Көрдүңүздөрбү? Чындыгында бир жылда орточо эсеп менен 50,000 доллар доход болду. Билбейм адамдар кандай мурда мен деле айына мынча табам деп эсептечүмүн. Атамик компания келгенден кийин жана миллионерлердин жылдык баягы окуп үйрөнгөндөн кийин миллионерлер жылдык доходун эсептейт экен да. Анан жылдык доходду эсептеп үйрөндүм. Мен дагы бир жылда ушул орточо эсеп менен 50,000 доллар доход таптым. Менимче бул мен үчүн аябай жакшы доход. Сиздер үчүн деле сонун эле доход болот. Кыргызстан үчүн аябаганда деле нереалдуу доход болот да. Эгерде урматтуулар, чындыгында менин айтып аткандарымды кунт коюп угуп аткан болсоңуз жана менин айтып аткандарым сиздер макул болуп аткан болсоңуздар, анда ушул
бизнес тизил дегенде да токтоңуздар, себеби дегенде бүгүнкү күндө дагы Атами компаниясы өнүгүп баратат, көртөсүздөр, жаңы региондор, жаңы мамлекеттер ачылып атат, жаңы сайттар, мисалы, Корея сайтынан жана ATG деген сайт менен прямой сатып алсаңыздар болот. 5 августтан башталды. Европа мамлекеттеринен эме алсаңыздар болот, партнерлорду ачсаңыздар болот. Уже Англия ачылды. Англия менен кошулуп Европа мамлекетинен 28 мамлекет ачылды. Германия мамлекети абдан чоң товар аборт бергендиги үчүн Германия мамлекетин отдельно официалдуу түрдө отдельно представительство ачабыз деп уже чечим чыгарышты. Жакында Казакстан ачылат, Кыргызстан өзүнчө ачылат. Ошентип өнүгүп баратат. Атоми компаниясы өнүгүп кете берет. Эгерде сиз ушул кемеде болсоңуз, түшпөгөнгө аракет кылыңыз. Эгер чөн-чөн деп калган болсоңуз, тырмышып жабышыңыз дагы, наоборот, тырмышып көтөрүлүп кемеге кайра түшө алыңыз. Эгерде түшүп калган болсоңуз, калып кетесиз, кийин өкүнүп каласыз. Изилдегенде токтотпогула, урматтуу партнерлор, жеңил жана адилеттүү маркетинг планы. Бул маркетинг план боюнча, эгерде сиз сабырдуу жана алдын ала көрө билген адам болсоңуз, бүгүнкү Атоми компаниясынын маркетинг планына сиз ынанасыз, макул болосуз жана бул өтө сонун маркетинг план деп тан аласыз. Мындайча айтканда, бул маркетинг план сизге башында келгенде эле мех ал деп акча берип басында сиз үйрөнөсүз, жыгыласыз, турасыз, башында сиз аз аласыз акчаны. Бирок сиздин ар бир мээнетиңизди компания сизди текке кетирбейт. Ар бир жыгылганыңыз үчүн, ар бир кайра турганыңыз үчүн, ар бир кыймыл аракетиңиз үчүн компания ошонун бардыгын ушул маркетинг планга салып койгон. Эгер ушул команданы чоңойтуруп, потребительдериңизди чоңойтуруп кеткен сайын, сиз кийин акчаны көп алып баштайсыз. Башка компанияларда наоборот, сиз келесиз, акчаны көп аласыз. Анан акчаны көп алып, кишилерди жазып, каттап, анан кийин аябай мээнетиңиз сиңип, анан сонун болуп уже эми пассивный доходко чыгам дегенде компания сиздин доходторуңузду кыркып азайтып, анан алдыңан чыккан адамдардан сенен өтүп кетти, саң наладан адам ала албай каласың, сен дагы жаңы адам алып келишиң керексиң деп сизди постоянно ушундай жыгытып турган аракет кылат Атоми компаниясы. Сиз башында жылганыңыз менен кийин турганыңызды көрүп, сизди кайра жөлөп, таяп, түртүп чоң акчаларга чыгарып кетет. Эсептеңиз, сиз ошого жетүү үчүн аракетиңизди, кыймыл аракетиңизди токтотпой, жыгылсаңыз кагып кайра турганга аракет кылып, кайра алдыга кеткенге аракет кылып жана командаңызды чоңойтконго аракет кылып, ушул маркетинг план менен чоң ийгилик жаратканга аракет кылышыңыз керексиз. Биздин маркетинг планды эгерде изилдеп чыксаңыз өтө жеңил. Эки команда түзгөн ар бир адамдын колунан келет. 18-20 команда түзгөн адамдын колунан билбейм, келгендеринен да бар, кыйын адамдар да бар деп турабы, бирок көп адамдардын колуна келбейт. Себеби дегенде башы айланып кандай, эки команданы түзүп, эки командада алдыга жылдырып кетүү ар бир адамдын колунан келет. Анан дагы бир ушул жерде 9-нчу бөлүктү мен кеңири айтып кетейин. 9-нчу бөлүктү компанияга түшкөн кирешени биз мисалы партнерлорду көп жазып, анан кийин товар оборот жүргүзүп атабыз да. Ошол товар оборот жүргүзгөнүбүздөн компанияга пайда түшүп атат, туурабы? Анан ошол пайдадан компания өзүнө керектүүсүн алып калат, анан бизге бөлүп берет. Ушул жерде компания аябай туура чечим кылган. 70% прибылды компания бизге бөлүп берип атат. Элестетсеңиздер, болгону 30% гана компания өзүнө алып калып атат. За то что товар чыгарган үчүн, за то что бизге жеткизип берген үчүн, товарлардын ассортиментин көбөй үчүн дүйнө жүзүндө бизге бизнес курганга мүмкүнчүлүк ачып берген үчүн, сайттарды иштеткен үчүн, ошолордун баардыгынын расходторуна болгону 30% прибылды алып калат. Калган 70% прибылды компания бүт партнерлоруна бөлүп берип атат. Анын ичинде 70% элестетсеңиздер 20% мастерлерге кетип атат. 6%
Кечиресиздер, 25 пайызы кетет, анын 6 пайызы жана офис кармаган бул пивиден эсептелет, бүт бары пивиден эсептелинет, 6 пайызы офис кармагандар үчүн, андан калгандары бүт жанагы бинар жапкандар үчүн. Жаң келип, торговый представитель, мисалы 49%, почти 50%ге жакын процент ошол бинар жапкан адамдар үчүн, агент, торговый представитель, жаңы бизнес баштагандар ошол бинар жапкандагы да ошолорго көбүрөөк акчаны бөлүп берет. Себеби билесиздер, биздин компанияда башында ошол үйрөнүп профессионалдуулукка жол ачылат. Профессионал болгонго чейин сиз бир канча жолду, бир канча тепкичти басып өтөсүз. Ошол тепкичтен басып өткөнгө чейин дагы жол бар. Ошол жолду басып өткөнгө чейин өтүү үчүн компания эң жогорку пайданы кичинекей дистрибьюторлорго берген. Бул өтө мындайча айтканда реалдуу компания, өтө реалдуу көз карашта караган. Силер буну изилдеп үйрөнгөндө дагы мындай атами компанияга болгон ишенимиңер артат да. Анан спонсордук колдоо мага ушул жагда жагып калды. Спонсор атами компаниясына келгенден кийин сөзсүз түрдө сизди бирөө чакыра турабы, ал чакырган киши сизге спонсор болуп калат да. Анан маркетинг план боюнча мисалы эки эле веткан алып кетесиң, кийин калган чакырган кишилерди чакырган адамдардын астына жазасыңар деген дагы мисалы ошол дагы спонсордук колдоо болот да. Ошолордун астына жазып кеткен дагы мисалы да. Анан кийин кээ биркилер бар, мен эки веткамды түзүп берип койчу, мага адам жазбай атасың, сен мага адам жазышың керек деген бул туура эмес. Спонсор бул сизди бизнеске чакырып койгон үчүн сиз ал адамга постоянно разышык келтиришиңиз керек. Себеби дегенде мисалы спонсоруңуз бизнес кылбай калсачы, а бирок сиз бул бизнести спонсоруңузга кандай, сиз бизнестин маңызын билесиз, бизнестин аябай икир чикирин изилдеп билим алып анан ушуну аябай жакшы түшүнүп калдыңыз дагы, анан сиз мощный эки ветка түзүп туруп сиз өсүп өнүгүп статустарды жаап чоң доходторду алып кеттиңиз да. Анан кийин ошол доходуңузду мисалы спонсор эгер сизге адам жазып берген болгон чакта деле спонсорго ошол доходуңуздан бөлүп бербейсиз да, туурабы? Өзүңүз эле аласыз да. Ошондой эле сизден спонсор мага мен сага адам жаздым деп сизден талашпайт, туурабы? Мындайча айтканда спонсор сиздин именно астыңызга адам жазып бергенге мажбур эмес, бирок спонсор иштеп атат. Иштеп аткан үчүн сөзсүз түрдө жазган адамдар сиздин астыңызга каттап атат. Бул колдоо. Эгер спонсоруңуз адам жазып аткан болсо, ыраазычылык келтирип рахмат деп жардам берип атканына сүйүнүп, бул да болсо дайыма Алла Тааламан сизге болгон бир колдоо болуп атат да. Жазып бербеген болсо анда тарыныштын кереги жок. Себеби дегенде сиз бул жолду басып өтүшүңүз керексиз. Алла Таалам сизди атайын ушул жерге алып келдиби, значит сиз ошол бизнести аркалап кеткенге күчүңүз жетет. Ал эми спонсор мисалы ар тараптан колдойт. Сизди мисалы мына спонсоруңуз бүгүн айтып атат: окугула, окугула, окууга катышкыла, сабакка катышкыла, зумдан сабак башталат, киргиле депчи. Бул да спонсордук колдоо. Сөзсүз спонсор сизди бирдемкени үйрөнүп алсын, уксун дейт. Жана мисалы семинарларга жүрө дейт. Ошол киши жазып берген обучениялар сизге болсо, мисалы регистрация кылганды үйрөткөн болсо дагы ошол спонсордук колдоо. Спонсордук колдоо атами компаниясына чындан жакшы эле берилет. Атами компаниясына келгенден кийин албетте жашооңузду өзгөртүүгө чоң мүмкүнчүлүк пайда болот. Бул жерден чоң акчаларды таап, кыялданган, максаттанган бүт кыял максаттарыңыздарды визуализация кылган жашооңузду ишке ашырып алсаңыз болот. Ишеним. Сиз ушуларды үйрөнүп отуруп ишенимиңиз артат. Караңызчы, мен мисалы атами компаниясында күндө жаңылыктарды окуп, күндө жаңы нерселерди үйрөнүп, өзүңүздөр билгендей мисалы мисалы мен бүгүн YouTube'тан семинарды да көрдүм. Кореянын Академия успеха болду, э? Ошол семинарга урматтуулар, ким катышты? Семинарга ким катышты?
Altınay, rahmat. Olay en tura. Men ушул жерден адашып кеткенимди билдим. 44% бинар жапкандарга, 6% осы, 20% мастерлерге эң туура. Рахмат колдооңуз үчүн. Бүгүн мисалы Кореядан Академия успеха болду. Ошол Академия успеха катышты. Кайбай сонун нерселерди айтылды. Кандай адамдар ийгилик жараткандарын э? Мына я смотрела дейт махабат эже. Эң сонун ушундай семинарларды, ушундай окууларды, ушундай бир күндө болот кан жаңылыктардан артта калбасаңыз, сиз алдыга жылып атканыңыз. Сиз ушул информация азыркы учурда информацияны владеть эткен болсоңуз, сиз алдыдасыз. Ошондуктан сиз бул информациялардан артта калбашыңыз керек. Сиз буларды окуп, үйрөнүп, билип турушуңуз керек. Сиз век живи, век учись деген сөз бар. Сөзсүз. Атоми компаниясында бир сонун жери, бул жерге келгенден кийин окушуңуз керек, үйрөнүшүңүз керек. Постоянно өсүп, өнүгүп, өсүп, өнүгүп, сиз тепкичтен тепкичке жогорулап отуруп, анан кийин ийгилик жаратасыз. Жөн эле келүү эле империал мастер болуп калыш акылга да туура мындай сыйбайт да. Мисалы урматтуу спонсорубуз Владимир Кегайды карасаңыз, түнүгүнү иштейт. Түнүгүнү партнерлор менен связьта. Постоянно нерселерди үйрөнүп, жаңы информацияларды таштап, ушундай академия успехаларда биринчи өзү отурат. Дайыма информациянын каймактарын топтоп алып туруп, бизге прям информацияларды биринчи, экинчи, үчүнчү деп туруп дагы эме кылып таштайт лидерлергечи. Бул адам мээнет кылып атат. Бул адам күндө аракетте. И бүгүнкү статусуна татыктуу, туурабы? Стар мастер. Элестетиңиз, келип алып сразу империал мастер болгон жок, бирок империал мастерге карай кетип атат. Сиз эгерде келип туруп, мен спонсорум иштебей койду, анан болбойт экен, Атомида башка компаниядай болгон компания экен, анан эч нерсе болбойт экен, кыйын экен, анан башка экен деген толтура причиналарыңыз болсо, бул бизнести жаратууда анда кечирип коесуз, анда сиз ийгилик жарата албайсыз. Ийгилик жаратканга пример болгон бул Владимир Хигай. Көрдүңүз бе? Мисалы, спонсорубуз Наталья Шин күндө бизди эрте менен ойготуп: ты готова? Ты не готова? Ответь мне, деп артыбыздан сайгылап турган ушул адамдар ийгилик жарата алышат. Ушул адамдар алдыга кетишет. Себеби дегенде булар күндө кыймыл аракетте, күндө окушат, күндө үйрөнүшөт. И ушундай семинарларды калтырбайт. Ошондуктан караңыздар, кимде айтайын, сизге ишеним болсо сиз ийгилик жаратасыз. Сиз ишеним болуш үчүн сиз окуп, үйрөнүп, семинарларга катышып, информацияларды алып, кыймыл аракет жаратып, спонсорлор менен бир табакташ болушуңуз керексиз. Спонсор каяка барса ошо жака барышыңыз керексиз. Эс алганы барса эс алганы барышыңыз керексиз. Алардан энергия аласыз. Өзү эмне болуп атат Атоми компанияда, ким каяка кетип атат, канча акча алып атат, эмне болуп атат, баарын билип турушуңуз керексиз. Ошондо гана сизге ошол энергия жугат, сизге жугат. Элестетип коюңуз, сиз урулар менен жүрсөңүз, сиз уру болосуз. Сиз Атоминин лидерлери менен жүрсөңүз, сиз империал болосуз. Сиз ийгиликсиздер менен жүрсөңүз, ийгиликсиз болосуз, туурабы? Эми караңыз, ишеним кантип артат? Ишеним сиз артат. Компанияга ишенгениңизде, компаниянын ийгиликтерине суктанып, ийгиликтерин күндө билип турганыңызда сиз компанияга ишенимиңиз артат. Туурабы? Спонсоруңуздун ийгилигине сүйүнүп, спонсоруңуздун алдына кетип атканын көргөндө сизге спонсоруңузга ишеним артат. Себеби дегенде бул спонсор ушундай болуп алдыга кетип атат, аракет кылып атат, эч нерсени билбейт. Мисалы, сиз мага ишенгенде, мисалы, мына Айжамалды карачы, орусчаны билбесе деле, сүйлөгөндү билбесе деле, төрт сөздү кошконду билбесе деле аракет кылып атат, молодец деп мени ушинтип жактасаңыз, сиз мага болгон ишенимиңиз артат. Туурабы? Сиз билип билбей мага энергия жөнөтөсүз. Мен билип билбей сизге энергия жөнөтөм. Ошондой эле продукцияларды мындай чын
тилден колдонуп жакшы көрсөңүз продукцияга болгон ишеним артат. Сиз ошол продукцияга ишеним артканда сиз жакшы сата аласыз. Ошол продукцияны жакшы сунуштай аласыз, туурабы? Ошондой эле сиз партнёрлоруңуздун жакшы жактарын көрүп, партнёрлоруңузга мисалы күндө ийгилигин көрүп, көргөн аракет кылып, партнёрлоруңуз кичине бир сабакка катышып койсо, мисалы мына азыр 40'tan ашык адам отурасыздар, араңдарда ким отурганын баарын көрүп атам. Ушул адамдарга менин бүгүн ишеним артып атат. Эртең ушул адамдардан империал мастер чыгат деген. Элестетсеңиздер, ушунтип ишеним пайда болот, урматтуулар. Андан кийин кеттик. Ошондуктан бул ишенимди сиз күчтөндүрүшүңүз керексиз. Бул ишеним сизде күндө такшалыш керек. Сизде ишеним болгондо, вера болгондо сийгилик жаратасыз. Андан кийин кыял максат. Кыял максат. Бул жерге атайын атайын компаниясын жазып койдум. Себеби дегенде мен буга чейинки барган компанияда деле өзүмдүн максатым, кыялым бар болгучу. Бирок какой-то түшүнбөстүктөрдүн айынан жана маркетинг планынын таталдыгынан мен ушул кыял максатымдын ошол жерден жетишине көзүм жетпеди да. Бирок Атоми компаниясына келгенде ушул кыял максатымдын ишке ашышы көзүм жетти. Былтыр ушул кыял максатымдын бир эле жерин айтып кетейин. Жакында өзүмдүн ушул максаттарымды жазган тетрадымды жазып коюп эле унутуп калыптырмын. Анан ачып алып окуп ыйладым чында жакындачы. Аябай ыйлап көзүмө жаш алдым. Себеби дегенде ошол жерде жазып койгон экен чёрный 2016 жылкы. Жок, 2016 деп өттүрмүн. 2010 жылкыдан жогору, жылы жаңы деп жазыптырмын. 2013 жылдан жогору. Анан кара түстөгү, кара салондогу Highlander, Toyota Highlander машинасын алам деп максат кылып жазып койгон экен. Аны унутуп калыптырмын. Ушундай бир ишке ашып калды. Америкадан ушул машинаны заказ кылып атканда именно кара түстөгү чёрный кожаный салондогу машинанын бизге чыгып калып ошону сатып алганыбыз мени таң калыштырды да. Ушундай кыялдарыңызды ишке ашат урматтуулар. Ошондуктан бул нерселерди четке какпаңыз. Жаз десе жазыңыз, максат кой десе максат коюңуз, кыялдан десе кыялданыңыз, элестет десе элестетиңиз, баары ишке ашат. Атоми компаниясында пассивдүү жана өсүүчү креше. Буну мен мына 2 жылдык өзүмдүн опытыман жаздым. Буга чейин эгерде 2 жыл мурда эмне үчүн Атоми компанияны тандадым десе, мен ушундай ишеним менен ушундай слайд кылып айтып бере албайт элем. 2 жылдык опытымдан бүгүнкү күндө айтып кетем, пассивдүү жана өсүүчү крешеге өзүм мындай көзүм жетип турду. Бүгүнкү күндө бир аз эме мындай солгунданып, рынок солгундап, адамдардын товар айлануусу азайганы менен ошондо деле бизге түшүп турган акча бар, урматтуулар. Ал деген жөнөкөй акча эмес, 15 миң сом же 30 миң сом эмес, урматтуулар. Анан бир канча эсе жогору, да? Ошон үчүн мисалы бир айлап иштеп 15 миң сом алып атат, бир айлап иштеп 30 миң сом алып атат да. Азыр мисалы Атоми компаниясында иштебей койсоң деле, мисалы 100 миңден жогору, 200 миңден жогору доходтор. Бул пассивдүү доход да. Анан иштесең, статустарыңды көтөрүп кетсең, бул өсүүчү креше. Чоң акчаларга чыгып кетесиздер. Ошондуктан үйрөнүңүз, талпай эмгектениңиз. Мындай мүмкүнчүлүк башка жерден таппайсыз. Анан эң акырында айтып кетейин, эл аралык бизнес куруу мүмкүнчүлүгү дейт. Албетте, Атоми компаниясын бүгүн баарыңыздар көрүп билип, уже ишенип жана өзүңүздөр сезип жатасыздар. Бүгүнкү күндө Атоми компаниясы международный бизнес. Монголиядан партнер кылсаңыз болот, Европадан кылсаңыз болот, Америкадан, Австралиядан кайсы мамлекеттен, кайсы мамлекеттен команда кылгыңыз келсе, кайсы тилди билсеңиз, ошончо мамлекеттен бизнес кылсаңыз болот. Миллиондогон, миллиарддаган адамдар жазсаңыз болот. Бул болгону сиздин кыймыл аракетиңиз, сиздин гана мүмкүнчүлүгүңүз. Эгерде ушуну туура кабыл алып, үйрөнүп деп, мисалы англисче билген партнёруңузду
takşaltırıp Avrupa mülkiyetlerinden partner olanlara üretiyoruz. Orusça bilgiler, Orusça bilgiler mülkiyetler ge, Kıtayça bilgiler de Kıtay mülkiyetine, Japonca bilgiler Japon mülkiyetine uçulacaktan partnerlerde olup, bunda çektiğinde siz soda sattıkta dünya yüzünde hiç kanday akça girgizbey. Misalı milyondan dolarlardı tavarga salıp girgizip anan kayradan anı alıp alıp satpaylı düğünü cüzünde satsanız bol. Ormatlılar, kanday biznes eken atamayın. Eme kamin, eme alızlar. Menin uaktım rovna bir saat oldu. Bir saat 40 min деп түрөм деген, бирок аябай толкунданып сөзүн коюп, ушундай да мага микрофон берип койсоңор, мен сөзүмдү бүтпөйт деп коём. Ошон үчүн Атоми компаниясы чындыгында эң сонун супер бизнес. Туура айтасыз, Асележе супер. Чындыгында да эң туура айтат, туштаган сиңим жазып билет деп атат, эч бир компания жетпейт Атомиге. Себеби дегенде Жазгүлдүн же 8-чи же 7-чи компаниясы компаниялардын баарын билет. Ошондуктан бул жерде чоң ийгилик жаратаалына көзү жетет. Урматтуулар, мага болгон суроолоруңуздар барбы? Бүгүнкү өтүлүүдөн сабак сиздерге жактыбы? Анан Атоми компаниясы сонун компания экен. Ошондуктан мен какшап, безилдеп, сабакка катыш кыла, үйрөнгүлө, сөзсүз түрдө семинарларды калтырбагыла, каникулдар, лидерский каникулларды калтырбагыла келгиле. Өзүңөр келсеңер, урматтуулар, өзүңөр катышсаңар, өзүңөр келсеңер, анда силер спонсорлордун бизнесин жасап атасыңар. Ушуну дайыма билип койгулар. Эгерде силер өзүңөр менен кошо 2 адамды же 4 адамды катыштырып аткан болсоңор, бара турган жерге адамдарыңарды ээрчитип барсаңар, эс алганда адамдарыңар менен кошо эс алсаңар, анда силер өзүңөрдүн бизнесиңерди жасап аткан болосуңар. Урматтуулар, ушуну унутпагыла. Кулагыңарга күмүш сырга кылып тагып алгыла. Эгер де артыңардан киши чакырып келсеңер, силер өзүңөрдүн бизнесиңерди жасап аткан болосуңар. Рахмат, рахмат. Баарыңыздарга ушул андай болгон ийгиликтер жуксун. Чындыгында мен ушундай башкы негизде Атоми компаниясын тандаганда башкы башында айтып кеткен негиздер боюнча тандаганмын. Акырында кошулуп кеткен негиздер бул менин опытыман келип чыккан атайын ушул Атоми компаниясынын жакшы жактарын белгилеп кеттим. Пока мен Атоми компаниясынан жаман жагын таба элекмин. Бир адамдан Атоми компаниясы жаман экен деген сөздү уга элекмин. Ошондуктан арканды узун таштап, ийгиликтерди багындыралы деп эң туура айтасыз. Ооба, арканды узун таштаңыздар. Келечекти көрө билиңиздер. Бүгүн сөзүмдүн сабак супер болду дейт. Рахмат, Фатима. Рахмат. Эгерде Египеттеги Фатима болсоңуз, кандайсыз? Фатима, давайте Египеттен Африка материгинен чоң команда түзөлү. Кандай дейсиз? Ушинтип, Zoom'дан сабак өтсөңүз, дүйнө жүзүнүн командаңызга партнёрлор катышып. Жеңем, өзүмдүн жеңем экен. Жеңем экен, кандайсыз? Египетте менин партнерім бар, Фатима деген ошо төлөгүн кечиресиз. Анан сөзүмдүн аягында айтып кетейин. Караңыздар, бүгүн эгерде Кореянын академиясына катышкан болсоңуздар, ошол жерде айтып кетти. Шульсте дышылса бир американист айтты. Мындан бул жагына көптөгөн дүйнөгө белгилүү болгон компаниялар контрактный партнерлорун, контракт менен иштеп аткан, айлыкка иштеп аткан адамдарын сокращение кылып баштайт экен. То есть жанагы фрилансер деп коет го, фрилансер.
То есть үйдөн эле жумуш жасап free деп коёт, бош жумушчулар деп коёт. То есть алар ошол компаниянын бизнеси жүрсө акча алат, жүрбөсө акча албайт. Ошол компаниядан соода сатык жүрсө акча алат, жүрбөсө акча албайт. Ошондой фрилансерлер менен иштеп башта уже иштеп жатат. Мындан 10 жылдан кийин уже зарплата деген түшүнүк да болбой калышы мүмкүн деп атат. Урматтуулар, бүгүнкү күндө силер ушундай сетевой бизнести аркалап силер балдарыңардын келечегин түзүп коюшуңуздар мүмкүн. Туурабы? Элестетиңиздер, фрилансерлер көбөйүп баштаса, биз деле мисалы фрилансерлер, биз азыр мисалы дистрибьюторларбыз, туурабы? Компанияда товар обороту айланганына кара жараша акча алабыз. Товар айланбаса, мисалы, биз акча албайбыз. Ошого биз макулбуз. Ошондуктан биз канчалык көп товар айландырсак, ошончо көп акча алабыз да. Эми келечектеги бүт башка компанияларда, башка жактарда дагы ушундай фрилансерлерди алып баштайт экен дагы, ушул компаниянын товар айлануусуна, соода сатыгынын жакшы жүрүшүнө карап акча алышат, жакшы жүрбөсө аз акча алышат. То есть постоянный бир окладда отурган зарплатниктер күндөн күнгө азайып, штатниктер да азайтып отуруп, анан зарплата деген түшүнүк такыр жок болуп калышы мүмкүн экен. Элестетсеңиз, мен бүгүн ушул академиядан ушул нерсени алып, аябай дагы ойлонуп калдым да, мен туура жолдо баратып турмун. Значит, мен балдарыма келечегин түзүп бере алат экенмин. Значит, мен өзүмдүн келечегимди түзүп атып турмун. Урматтуу партнерлор, рахмат, обратный связьдар үчүн рахмат. Ушул 45 киши бүгүн сабакта отурдуңуздар. Бул да сонун жетишкендик, жакшы. Рахмат ушундай көңүл буруп сабак өткөнүңүздөр үчүн. Бир сааттан ашыкка силер менен дем албастан сүйлөп бердим. Мен безил дегенде челек силер түшүндүңүздөр деп ойлоймун. Анан силер дагы ушундай өзүңүздөр изилдеп үйрөнүп ушундай онлайн сабактарды өтөсүздөр деп чоң ишенимдемин. Жана ушул жердеги 44 участник бүгүн сабак алып аткан адамдар улайым эле баардыгы долларовый миллионер болуп, компаниядан чоң доходторду алып, империялык мастер болсун. Амин. Ушуну менен сабагыбыз аяктадык. Кийинки сабактан жол канча? Аябай кыялданыңыз, максат коюңуз. Жана ошол кыял максатыңыз ишке ашсын. Атоми компаниясы менен ишке ашсын. Амин.